Келдим. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Бүгүн укуктук шерменде болуп аткандыгы үчүн келдим. Ысак баке, кетпей турбайсыз. Эч бир күнөөсү жок. Кыпындай бир нерсе жасабаган адамды ушунча күндөн бери каралап аткандыгы үчүн, ай, ой, мына чындык мынандай деп айтып коеюн деп келдим. Ушу депутаттарга чоң рахмат. Мени туруп, бирок мына жыйында укпай коюшту. Эмне үчүн? Азыр башкача кылып атат да. Көптөрү түшүнбөй, себеп дегенде окубайт да, мына материалдарды окубайт экен да. Мен ошону эки фактын айтып коеюн. Адахан Кимсанбаевич бир дагы жерде жер берүү боюнча, алмаштыруу боюнча, сатуу боюнча колду койгон эмес. Болгону мурунку ошо Чудиновдун токтомдорун аныктагыла, тактагыла, белгиленген мөөнөттө бизге ошону айткыла деп гана эки протоколго кол койгон. Мына ошон үчүн иш козгоп, ушундай деңгээлге чыгарып туруп аткан бүгүн шермендечилик. Бүгүн эмне кылышыбыз керек? Бүгүн биригишибиз керек. Туура. Биригибиз керек. Бүгүн эмне болуп атат мына Россия тарапта, Украина тарапта, дүйнө тарапта эмне болуп атат? Ушундай кырдаалда биз кайтып, кыргыздар биригип туруп, кантип кыйынчылыктардан чыгабыз? Кантип биригибиз, ким баш иштесе, ошолорду угабыз? Кантип элдин акчасын көбөйтөбүз? Кантип пенсиясын көбөйтөбүз? Кантип жумуш ордун түзөбүз деген маселенин ордуна биз башкача душман издеп атканыбыз мени өкүндүрөт да. Мына ошонун негизинде мен ойлойм, Кудай буюрса, экинчи каралашында мени чакырышат. Мен болгондорун тизмелеп айтып берем. Ошондо булардын ойлору совсем башка кетет. Себеп дегенде ал протокол кол койгон адамдар бийликтин жанында жүрүшөт. Эң туура. Бул биринчи. Экинчи, ал протокол мен тараптан жокко чыгарылган. Себеп дегенде ал кыргыздын кызыкчылыгына жооп берген эмес. Ал жерде өтө опасный нерселер жазылган. Мен ошону атайын мына маалымат катары айткан жок элем, кызып калат деп. Бүгүн айтканга мен мажбур болдум. Себеп дегенде чындык чыгыш керек. Ошонун негизинде элге угузасыңар, ар бирин маани берип туруп карап уксаңар, ошондо өзүңөр да түшүнөсүңөр. Эл дагы түшүнөт. Мына эң негизги күйөөсүң да күнөөсү жок, кайтып ошолорду тактап тезирээк бергиле, аткаргыла өзүңөрдүн милдетиңерди деген адамдарды кайтып алакан көтөргөндүн ордуна биз эмне кылып атабыз? Биз эми душман кылган бул болбойт да, мындай мыйзам жок да. Анан башка аткара турган иштерге ошол негизинде мен ойлойм, мына силерге да бир жагынан абдан ыраазы, ушундай колдоп турганыңарга. Мен дагы айттым эле, эгер чыксак, бир жок дегенде бир эки сөз айтып коеюн. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Бул эми тарых, Кудай өзү колдосун. Кудай колдосун. Карды ачкыңыз. Элдик лидер. Аман бол. Элдик лидер. Рахмат, рахмат, рахмат. Эки сөз айтып койсун. Салам алейкум. Исмаил агайдан Рахмат. Молодец, генерал. Рахмат. Калган депутаттар кетип калдыбы? Жанар кана, Жанар? Ал, туруп туруңуз. Командаңарды токтогула. Ошо туугандар, 10-уна жылып кетти. Комиссия ишин 10-уна чейин улантат. Эми ошондо көрөбүз. Негизи барып чындык жеңет. Жалгыз эшик артында караганда балким эми өздөрүнүн сырлары бардыр. Аны туура түшүнөлү дагы. Экинчи сот болуп калды да алар.